Охо, мынаны карагыла, туугандар, тынчып калыптыр го баардыгы. Пай, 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 кантип тынчыды экен? А отравление болду же кандайдыр бир жолдору барбы? Лайктан басып, бөлүшүп коюңуздар, биз сиздерге азыр секреттерин айтып кетебиз. Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва бар. Москвада жашагандар билет, москвичтердин эң чоң проблемасы клоп, таракан, үйдөгү баягы жандыктар. Ошолор менен кантип күрөшөбүз, канткенде ошолордон тез арада арылабыз деген суроолор менен биз бүгүн Темирлан укабыз менен жолугуп, как профессионал катары ошондон кичине кеңеш алалы деп келдик. Андыктан ассалому алейкум. Алейкум салам. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, өзүңүз? Ден соолук? Кудайга шүгүр. Болуп атабы? Болуп атат секин. Бул аппараттарды бир катар тааныштырып, дарылар менен бир катар тааныштырып кетсең, э? Кудай буюрса, иштегенибизге 7-8 жыл болуп калды. 2015-жылы баштаганбыз. Кудайга шүгүр, жакшы эле келатабыз, результаттар жакшы. Бүт горячий, холодный, бүт оборудованиялар бар, генераторлор. Ким кандай кааласа, ошону заказ берсе, барып дарылап кетебиз гарантиясы менен. Желательно мына холодный тумандар менен бул көбүнчө чоң помещение кылабыз. Чайхана, ресторан, офис, жанагы общежитиялар, адам көп көп жашаган жерлер кылабыз көбүнчө. А булар менен көбүнчө квартираларды. Өтө жакшы. Эмне дегенде, булар менен кылсак, булар ыңгайсыз, анан кийин кичине жалып да түшүп кетиши мүмкүн, бул вообще дым кыла берет. Ошондой бүт дарылар бар, баардык дарылар мындай арзан дарылар эмес. Даже мынякында да бар, мына немецкий качество. Мындай арзан дары эмес, баарын көрсөтүп коеюн, дары кааласа мына. Бас булар, аверфос. Аверфос экен. Демек, бул дарылар Европа качествосуна жооп берет, а? Ооба. Европейское качество. Арзан дарылар эмес да, баары эле кымбат кымбат дарылар. Бүт дарылар бар, без запах, таракандарга даже порошоктор бар, гелдер, барьерлер. Ошондо кайсы эмелер жок кыласыңар, жандыктарды? Основной клоп, таракан, ошолор основной. Кумурскалар жокпу? Кумурскалар түшпөйт заказ. Пока жок. Анча мынча биттер түшүп калат. Бит басканда жок кылат экенсиң. Бит басканда жок кылабыз, ооба. Молодец. Демек, мына аппараттарың бул дымовой аппараттар экен да, бул чоң чоң зданияларда колдонулат. Ооба. Ишканаларда заказ кылса болот экен, а? Ооба. Чайхана? Чайхана, ресторан, ошондой. Ресторанда. Гарантиясы бар, гарантиясы 6 ай. Ошо если 6 айдын ичинде чыга турган болсо, квартираларга 500 сом повторно. Эми ар кандай да бесплатно кылып кое турган болсок, элдер бесплатно экен деп жөн эле для профилактика үчүн деле чакыра беришет. Ошон үчүн 500 рубль кылып койгонбуз. А мындай чоң чоң помещенияларга повторносын өзүбүз келишебиз анычы. Келишим баада экен, э? Ооба, баягы чоң помещениялар бир эле өзү эле жалгыз болбойт да, башка уландуусулар болот. Ошон үчүн келиши мүмкүн да таракандар. Өтө жакшы. Результат кандай болуп атат? Элдер эмне деп атат? Кандай деп атат? Жакшы элеби? Эми результат жакшы, жакшы, эми 100% эмес, кичинекей жандык экен. Анча мынча жерде калып кетет. Кээ биринин квартирасы жакшы, кээ бир квартирасы эми адам көп болуп, наркы беркилер көп болуп калса, калып кетиши мүмкүн. Эми аларга повторно сөзсүз дарылап беребиз. Өтө жакшы. Демек, мына противогаздар менен иштейт экенсиңер да? Ооба. Анан кийин дарысын да сатабыз, эң арзан баада. Ошо эле баасындай кылып эле сатабыз. Доставкасы бар. Андай үстүнө көп деле кошпойбуз. Ошо заводской пломбасы менен алып барып беребиз, полный инструкциясы менен, полный запечатанный. Демек, туугандар, уктуңуздар, өздөрү дарылагандан сырткары дарылар да сатабыз дейт. Сиздерге ошол саткан дарысыны кантип иштетет, эмне кылат, өзүңүздөргө удобный дем алыш күндөрүбү, өзүңүздөргө удобный маалда өзүңүздөр дагы дарылап алсаңыздар болот экен демек. Сатып алуу үчүн дагы номерлерге кайрыласыздар. WhatsApp номер иштейт, мына экранда жазып коебуз. Күнү түнү кайрыла бересиздер. Ооба, любой жака бара беребиз. Любой жака. Область, областка чейин чыга беребиз. Демек, туугандар, анда эгерде сиздерди ушундай клоп, таракандар кыйнап аткан болсо, анда сөзсүз кайрылыңыздар. Кудай буюрса, биздин жигиттер кызматта. Москвада мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса, же өтүп кетсе, же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухидин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип туурулайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухидинге Москвадан деп чалсаңыз, по-братски жылуу жумшак барып келесиз.